Москвада жүрүп, Кыргызстандын баркын билип атабыз. Сиз чет мамлекетке барганда Кыргызстанды сагынган учурларыңыз болгон керек. Ой, билесиң да эми баягы Кыргызстандын кадырын билем десең сыртка бир чыгып кел да. Кыргызстандын кадырын билем десең сыртка бир чыгып кел, колгозо кадырын билбейсиң. Атанын, апанын кадырын да көпчүлүк учурда жоготкондон билишет. Колдо бар алтындын баркы жок деген ошол. Карасаң, илгерки аталарыбыз согушка баратканда топурагын сүйгөнчө кеткен. Эмнеге? Анткени бир деме болуп ошол жакта каза болсом, курман болсом, ушул топурак мага буйрусун деп. Туулган жердин топурагы алтын деген бекер сөз эмес. Биздин Кудайга шүгүр, бир деме десе Кыргызстаным бар деп айтканга өзүбүздүн мекенибиз бар. Мына көрдүңүз, ушул күндөрү мейли ал иштеп жүрсүн, ал жакта байып жүрсүн, каражат табасын, бирок келе турган жери Кыргызстан экенин угарсаң, канча мекендештерибиз Кыргызстанга жетип алалы деп самолет бергиле деп суранып атпадыбы? Анткени түшүнүп атат, эмне болсо дагы мекенге баралы, ал жакта бир кудай кургал турбайт дегенчи. Ошон үчүн Кыргызстандын кадырын албетте билгенбиз. Кыргызстан жөнүндө далайырларды жазабыз. Баягы Темир Назаров, Эрдоган туулган жер дегендерди Америкадан келгенде жазгам да, канча жерди араладым, теңештирип эми сага баарын, сендей жерди кыргызыма мурас кылган бабаларым, өмүр көчү тынбай келет, өрдөп учуп желдей желет, кимдик каным тамган жерим качан болсо кубат берет, ген байлыгың ашып ташкан, касиетиң нурун чачкан, бир өзүңдүн сулуулугуң бүтпөс казал, бүтпөс дастан. Анан бир куплетин Темир Эрдоган эмес да, Ала тоонун чокулары асман менен кошулабы, жалгыз сен деп жанып турат жан дүйнөмдүн отудагы. Көрдүңүз бе? Ошон үчүн эмне үчүн Чолпонбай баатыр Чолпонбай баатыр болду? Ушул топурак үчүн жанын бергендиги үчүн. Мунун өзү эмнени айтып атат? Башка учурда адам өзүн өзү өлтүрсө билесиң бул чоң күнөө. Бирок мекен үчүн жанын берсе бул чоң шейит, жараткан Алла күнөөлөрүн кечирип акыркы даражасы бийик болсун. Ошон үчүн бул мекенди сүйөлү, бирок мекенди сүйүү деген жөн эле кыргыз барбы, кыргыз көппү, жылдыз көппү, Манас атам тиякты чапкан, бияк чапкан деп мактаныш эмес, бул адепсиздик. Мактануу, актануу бул адепсиздик. Патриоттук деген сенин адебиңден, баскан турганыңдан, кылган эткениңден, сенин элиң, жериң тууралуу жакшы пикир болсун, ошол патриоттук. Ошон үчүн биринчи патриоттуктун белгиси бул адеп акылак. Анткени чет өлкөдөн келгендер келип эле Чыңгыз Айтматовдун өмүр баянын окуп бербейт, келип эле Манас эпосун түшүнүп кабыл албайт алар, келип эле Кыргызстандын бир тарыхын окуп бербейт. Алар келип аэропортто кыргыздардын адебин көрөт, анан ии кыргыз деген ушундай эл турбайбы, жакшы эл экен, кичипейл экен, меймандосо эл экен деп калса, сен демек патриотсуң, ошого себеп болгон. Анан аэропорттон түшкөндө эле таксисттер талашып, анан башкаларга 100 сом деп атса, чет элдиктер билбейт деп 100 доллар деп атса, анан кантип патриот боло алабыз? Ошон үчүн патриоттук деген биринчи кезекте адептүүлүк деп мен түшүнөм.